Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 16 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге Ихлас курулуш компаниясы курган, жазында ремонтко бериле турган мына ушундай жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери экранда жазылып турат. Стройкомпания Ихлас, бышкан кирпич. Сатылуучу квартирабыз мына туштагы айнеги коюлган Б блокто, 14 кабатта. Негизи дом 15 кабаттан турат. Мен турган жер Грин завод. Ориентирди сиздер Дархан чайканасын алсаңыздар болот. Могул жерде жанында Ош Татан бар. Дархан менен Ош Татандын жанында ушул домду көрө аласыздар. Мына ушул блокто, 14 кабатта. Чыгыңыздар, маалымат берем. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган бир бөлмөлүү квартирага келдим. Квартирабыз 15 кабаттуу домдун 14 кабатында жайгашкан. Жакшылап эске алыңыздар. Мен азыр сиздерге мына төртүнчү этажга чыгып эле көргөзүп атам. А так планировкалары бүт баардыгы окшош, просто 14 этажда жайгашкан, ошону элестетип койгула. Так, коридорлору кенен, баардыгы сонун. Ар бир этажда бирден эле однокомнатный квартира экен. Андыктан билесиздер, однокомнатный квартира тез сатылат, аракетти кылыңыздар. Мына жерге фирма өзү брон эшик орнотуп берет, ачып кире бересиздер. Оңго бурулсаңыздар душ, солго бурулсаңыздар ажаткана, мына жак гостиный, нары жагы балкон кухнясы менен. Аянты 53 10 квадрат метр. Кум шубак болгон, электромонтаж бүткөн, кеңири, жакшы квартира экен. Мына ылдый тарабы сухой стяжка дейби, налимой пол дейби, ушундай болгон. Отопление түтүкчөлөрү чыгарылган, айнек коюлган. Туугандар, ремонтко берилгенине бир аз эле калыптыр. Бул жак Дархан чайкана, могул жак баарыңыздар билген Ош Татан соода борбору. Так, ошондо бул гостиный болду. Эми жүрүңүздөр, кийинки комнаталарга дагы секин секин өтө берели. Так, бул кухня, кудай буюрса, мына кенен, сонун болуп турат. Нары жакта лоджиясы менен. Лоджиясын ачып салсаңыздар деле болот же ачпай балкон кылып, бул жагын склад катары колдонсоңуздар болот. Эми карап көрөсүздөр өзүңүздөр, ал жагына кийлигишпейбиз. Ошол эртең менен күн тиет, туугандар, ошонусу деле жакшы. Эртең менен күн тийип, адамды ойготот эртең менен. Уже после обеда салкын болуп калат квартира жайындасычы. Анан машинага дагы обменниге ээси ыңнайт экен. Машинаңыздар болсо, ээси менен акчасын сүйлөшүп, доплата кылып алмашып алсаңыздар болот. Могул жак душ, өтө чоң экен ичи. Солго бурулсаңыздар, бул жак ажаткана. Аянты 53 10 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы болот. Эми ушундай чоң сонун домдо кантип болбой койсун? Машинага дагы алмашуу жолдору бар. Аянты 53 10. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 850 доллардан бааланды. Анан кеми бар. Ошо нак акчасы болсо, ушу 800дөн берип салат элем дейт ээсичи. Срочно акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатыкка коюп аткан учуру. Өзүңүздөр билесиздер, однокомнатный квартираны анча мынча адам сатыкка, продажага кое бербейт. Так. Ошондо 850нү 53кө көбөйтсөңүздөр, квартиранын суммасы чыгат и кеми бар. Нак акчасы менен клиент келсе, квадрат метрин 800дөн эсептеп берет экен болор баасы. Ээсинин номери экранда жазылуу, баарыңыздарга ийгилик. Анан квартира 15 кабаттуу домдун 14 кабатында, ошону эске алып коюңуздар. Мен азыр просто төртүнчү этажга чыгып эле, төртүнчү кабатка чыгып эле көргөзүп атам. Ушул эле өйдө тарапта болуп калат, ушунун эле планировкалары окшош. Ошо Дархан чайканасын, Ош Татанды карайт. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бир комнаталар өзү негизи тез сатылат. Азыр айнектери коюлуптур, мына жерде эшиги эле калыптыр. Эшигин койсо эле, кудай буюрса, ремонтко жаз айларында берилет.